Гүлжамила Шакирова, кыргыз тили. Тил жоголсо, жоголот да элибиз. Тил жоголсо, чыкпай калат демибиз. Түпкүлүккө көз таштачы, замандаш, биз ким элек, ким болобуз эми биз? Тил жоголсо, өчөт өңдөн нурубуз. Тил жоголсо, башка улуттун кулубуз. Маңкурт болсок, баба тилин айта албай, Кудайга да жакпайт го дейм мунубуз. Ал анткени Кудай Таалам тил берген, көкүрөктү көөнөртпө деп кил берген. Көсөм кылат тил менен дил бириксе, көрктөндүрөт бул жашоону бир келген. Барктай алсак өз тилибиз улуу тил, башка тилден көркөмү артык сулуу тил. Манасындай зор сепилди тургузган, маңдайына нурун чачкан жылуу тил. Тилден келет бабалардын тилеги, тилден келет жакшылыктын элеби. Кан айланткан толтосуна жүрөктүн, тилибизди жаныбыз деп билели. Сөздү баалап, сөздүн гүлүн тере бил, сабыр тутуп, тоскоолдукту жеңе бил. Сан миң кылым көөнөрбөгөн тазарып, салам сага, санжыралуу эне тил. Ийгиликти, кемчиликти көрө бил, таразадай калыс болуп бөлө бил. Улутумдун көрөңгөлүү белгиси, урмат сага, таазим сага, эне тил.